Куркума креми бул түбөлүк жаштыктын булагы, теринин жашарышын сактап берет, возрастной пигментациянын алдын алат жана аларды агартканга жардам берет, нымдуулукту сактайт жана биздин бетибиздин терисин интенсивдүү азыктандырып бере алат. Набордо ночной, дневной крем жана вокруг глаз и сывороткасы бар. А сиз билесизби, адамдын буту аркылуу организмди тазалап, белдеги, буттагы ооруларды жок кылууга болот. Мисалы, бул каражатты бутуңузга жабыштырып койсоңуз, организмдеги шлак, токсиндерди тазалап, запорду жок кылып, зат алмашууну жакшыртат, арыктоого дагы жардамын тийгизет. 100% натуралдуу, ден соолукка зыянын тийгизбейт. Фаберлик Wellness – это идеальный рецепт для тех, кто мечтает похудеть комфортно, вкусно и при этом получая полный спектр всех полезных веществ. Весна – время обновления. Встречайте новый вкусный дизайн. Мы обновили формулу любимого коктейля, добавив в него жиросжигающий комплекс, который состоит из конъюгированной линолеевой кислоты, L-карнитина, экстракта гарцинии и аминокислоты L-теанин. Попробуй новинку – тропические фрукты, освежающий и яркий вкус. С коктейлем Faberlic Wellness легко быть в идеальной форме, оставаться здоровым и радоваться отражению в зеркале. Урматтуу команда, сиздер менен салфетка ловушка жөнүндө бир аз тестирлөө жүргүзөлү. Бул биздин кийимдердин, ар түрдүү цветтеги кийимдерди кошуп салганда, бири бирине өткөрбөй турган сонун ловушка салфетка. Бул жерде караңыздар, красительди кошуп туруп, азыр ошого ловушканы салабыз. Ловушканы салганда, кадимкидей, бул ловушка кызыл, жашыл, көк кийимдерди салып, кошо алып салып койсок, бири бирине түстөрүн өткөрбөйт. Даже ак кийимди дагы кошо салып койгон болсок дагы, бул ловушка тартып алат, ошол цветтин баарын өзүнө тартып алат. Ушунчалык сонун. Бул ловушка чыккандан бери мен кийимдеримди бөлүп, агын бөлөк, карасын бөлөк, кызылын бөлөк кылып салбай калгам да, баарын бирге эле чогуу салып коемун. Үч кийим болсо үч кийим, төрт кийим болсо төрт кийимди. И ушундай сонун өзүнө тартып алат. Бул жерде результатты карасаңыздар, ловушка кадимкидей өзүнө болгон кызыл, бул жерде красительдердин баарын тартып алат. Кээ бир кийимдердин боектору бар, ошол боектордун баары ушундай болуп калат. Бул жерде салфетканы караңыздар, кандай кылып өзүнө соруп, тартып алып атат. А бул жерде болсо таптаза бойдон, өткөргөн жок. Салфетка апапак бойдон, а ловушка болсо өзүнө кызылды тартып алды. Эми сууну караңыздар, салыштырып көрүңүздөр. Ошондуктан кимдир бирөө ушинтип кийимдерин бөлүп кыйналып аткан болсоңуздар, мына ушул салфетка ловушканы алып алган болсоңуздар, өтө сиздерге пайдалуу, жардамы тиет. Сөзсүз түрдө алганга унутпаңыздар. Коньго живой отзыв айтпасам болбойт вообще. Азыр акыркысынан суу куюп, чайкап атып жуудум. Шикарный шампунь, жыты дагы сонун, упаковка дагы сонун. Бул жерде 400 миллиграмм, XL форматта, и бул бизде премиум шампунь болуп саналат. Ким колдоно элек болгон болсо, срочно заказдаңыздар. Вообще шикарный экен, мага аябай жакты. Жыты дагы, көпкөнү дагы, консистенциясы дагы вообще шикарный, шикарный шампунь экен. Чач дагы жумшак болуп, без бальзам иштетсе болот экен. Мен бир жылдан бери Арлинге ушул мультивитаминди берем. Бул жерде кальций, витаминдер, магний, витаминдер, бир эле витамин эмес, мультивитамин комплекси бар да. Бул жерде көп витаминдер бар и минералдар бар. Жакшы жери, буну колдонгонго, ичкенге аябай ыңгайлуу да, балдарга удобный ичкенге. Анан даамы дагы жок, жөн эле капсула түрүндө сразу жутуп ичип кое берет. Главное, мына жерде халал, көрдүңөрбү, эч кандай зыяны жок. Ушуну ичирдим, и результат бизде бир жылда аябай чоң, колоссальный болду да. Көргөн адамдын баардыгы эле таң калып, эмне берип атасың, кантип багып атасың, кантип боюн өстүрдүң дешип, аяш энелери дагы, мектептегилер да аябай таң калды, мугалимдери дагы. Биз только ушул витаминди ичтик. Фаберликтин суюк өтүгүн колдонолу деп атабыз. Ушундай сонун рефрешер бар. Азыр биз Карвенге келдик, көлдөбүз. Бул жакта үтүк жок экен, ошого ушул спрей жардамында эле үтүктөп көрөлү деп. Вау, сразу мынакей бырыштарыны жайып берет экен, караңыздар. Үтүктөлө элек. Бул азыр спрей себилген жери. Спрейди себип туруп эле кол менен бир эки. Койсоңуз, таптегиз болуп калат экен. Классный, классный, караңыздар. Кечээ видеодон көрүп, чындап эле экен деп, өзү сынап көрүп атабыз. Мынакей, бул жак ырышкан, бул жак үтүктөлгөн. Мынакей, кол менен эле мына ушул рефрешердин жардамында үтүктөлүп калды. Артикулун жазып алыңыздар. Супер. Саякатка чыкканда, эки жака барганда сөзсүз алып алыш керек экен. Байландым мен өзүңө, өзүмдү карайм көзгүдөн. Баш ийбей сенин сөзүңө, сүзүлүп барам жүзүңө, жүзүмдөй ширин. Кезик берсең, мендей баш айлангандай, кыйналып кеткендей эле, атымды биле албай, артыман ээрчи мейли, бек байлангандай.